Темир Сариев, чоң казаттын жолу ички чыңалууга алып келет. Чоң казат кыймылынын акыркы аракеттерине анча макул эмесмин, деп билдирди мурдагы премьер-министр саясатчы Темир Сариев, Говоритовго берген маегинде. Анын айтымында алардын жагымсыз кадамдары тууралуу бийлик бутагында отургандар, депутаттар айтып жатат. Ошондой эле эксперттер да өз ойлорун билдирип жатышат. Мен бул кыймылдын мүчөлөрүнүн көбүн тааныйм. Алар байлыкты эле эмес, башка маселени да айтып жатышат. Бул алардын өз эрки, бирок максатка жетүү жолу тууралуу көп сунуштарына мен макул эмесмин. Эгерде ушундай жол менен кете турган болсок, ички чыңалууга саясатчылардын тирешүүсүнө алып келет, деп айтты Сариев. Анын пикиринде албетте мыйзамсыз байуу боюнча айтуу керек, бирок мыйзамдуу жол менен жоопко тартууну үйрөнүү зарыл. Биз байууга эмес, кедейчиликке каршы күрөш жүргүзүшүбүз керек. Кимдир бирөөнүн байлыгын экинчисине берип, жыртык тешигин бүтөйбүз деген жаңылыштык, деп кошумчалады Сариев. Блогер Элмир Сыдымановго карата соттун чечими чыкты. 18 июнда блогер Элмир Сыдымановдун Бишкектин Октябрь райондук сотунда соттук иши уланды. Жактоочу блогердин видеосуна кайрадан психолингвистикалык комплекстүү экспертиза дайындалганын билдирди. Сот Элмир Сыдымановго акыркы сөз бергенге чейин видеого толук түрдө жогорудагыдай экспертиза кылуу өтүнүчүмдү канааттандырды. Эми Элмирдин видеосуна кеңири түрдө экспертиза дайындалат. Бул биз үчүн аябай жакшы болду. Жыйынтыгы бир айга жакын убакытта чыгышы мүмкүн. Азыр ошол себептен соттук отурум токтотулду, деди жактоочу Али Магиев. Турсунбай Бакир уулу. Азыр бети жоктордун, бет тырмаачылык кыла билгендердин жана бети калыңдардын доору. Назар Ньюс маалымат агенттиги экс-депутат Турсунбай Бакир уулу менен кыргыз саясатындагы биригүүлөр тууралуу пикир алыштык. Турсунбай мырза, шайлоону отурлай жаңы дем деген аталыштагы биригүү саясатчылардын башын кошту. Кыргыз саясатында биригүүлөр сөзсүз оң жыйынтык берет деп ишенсек болобу? Ооба, убактылуу максатка жетүүгө биригүү оң жыйынтыгын берет. Эгер 2000-чи жылдагыдай мыйзам аркылуу саясий партияларга блокко биригүүгө уруксат болгондо бир жөн эле. Азыр болсо саясий партиялар биригүү үчүн же партиялар аттарын бириктирген жагдай орун алып жатат. Мисалы, Республика Атажурт деп же бириккен партиялардын аттарын аталбай, кайсы партиясынын тизмесине кирсе, ошол партиянын аты менен чыгып жатышат. 2010-чу жылы Арнамыз партиясынын тизмеси менен биздин эрк биримдик партиялары жана 5-6 уюм чыкканбыз, а 2015-чу жылы СДПК ошондой терме команда болуп шайлоого чыккан. Жыйынтыгын өзүңөр көрүп жатасыңар. Айтканыңызга ынаналы, биригүү саясатта чоң күч болуудан кабар береби? Же тескерисинче эптеп элден колдоо табуунун айласыбы? Менин билишимче биригүүнүн эки чоң себеп бар. Биринчиси саясатчылардын жеке амбициялары, экинчиси саясий партиялардын жогорку кеңешке келүү аракеттери. Көп саясатчынын башын бириктирип жаткан акчалуу саясий партиялар добушту көп алуу үчүн элдин арасында популярдуу саясатчыларды жана партияларды өзүнө тартат. Акчасы жок саясатчылар менен саясий партиялар парламентке өтүү үчүн ошол келишимге аргасыз барат. Ар түрдүү шарлатандарга, саясий союкуларда дайыма кайсыл бир партия менен эптеп бийликке келип алууну өнөкөткө айландырып алышканы эч кимге жашыруун деле эмес. Мындай көрүнүштү жогорку кеңештин 5-чи жана 6-чы чакырылыштарын салыштырып көрүп аныктасак болот. Эски саясатчылар менен жаш саясатчылар бириксе эле жаңы дем, жаңы күч боло калабы? Бул суроо риторикалык суроо деп айтар элем. Башка сөз менен айтканда, жоопту талап кылбайт. Эски саясатчылар элди жаңыладык деп алдагысы келет. А жаңы же жаш саясатчылар эптеп жогорку кеңешке келип алалы деген ойдо. Азыр Кыргызстанда бийликке кайсы жол менен келип алуу баары бир болуп калган. Анткени саясий принциптер, идеологиялык баалуулуктар жоголуп кеткен. Жалпак тил менен айтканда, саясатчылардын бети жокторунун, бет тырмаачылык кыла билгендеринин жана бети калыңдарынын доору. Бет жөнүндө айтканым жакпаса, анда ырааттуулук Осмон Бекмамат экенин сөзүн келтирейин. Ар бир саясатчынын 3-4 көчүгү болушу керек. Бүгүн бириккендер эртең эле бири-бирине оор казып, бири-бирин каралап калбайбы? Саясатта дос болбойт, саясатта кызыкчылыктар гана болот деген Уинстон Черчилдин канаттуу сөздөрүн Кыргызстан 1991 жылдан бери далилдеп келе жатат. Ошондуктан кечээки эле достор, саналаш пикирлештер бүгүн бири-бирин ашата сөгүп, каралап согушуп калышса, таң калуунун кереги деле жок. Бул саясат. 1993 жылы политика деген сөз кыргыздын балит
түштүк диалектисинде полит деген сөзүнөн чыккан деп айткан элем. Бирок оор болсо да саясаттан атыңды таза сактап, жаман аттыдан алыс болуп, жүзүңдү таза сактап калуу мүмкүнчүлүгү да бар. Кыргыз-казак чек арасындагы абал союздаш мамлекеттердин келишимдерине карама-каршы келет. Кыргызстандын вице-премьер-министри Эркин Асландиев бул тууралуу 4 июнда кыргыз-казак чек арасындагы Ак тилек автожол көзөмөл өткөрүү жайында өткөн көчмө жыйында билдирди. Асландиев чек арадагы абал былтыртан бери начарлап кеткенин белгиледи. Казакстан менен чектешкен чек арада көптөн бери кыйынчылыктар болуп келатат. 300-400 машина көп күндөн бери кезек күтүп турат. Мен жеке өзүм майдоочуларды Казакстандын чек арасынан Кыргызстанга өткөрүүнүн тартибин көрдүм. Ал паспорттук көзөмөлдөн, андан аркы көзөмөлдөө үчүн медицина кызматкерлеринин анкеталык маалыматтарын топтоодон, вирустун бар-жогуна анализ тапшыруудан турат. Андан соң жүк ташуучу Кыргызстандын аймагында тесттин жыйынтыгын күтөт. Өлкөгө кирүү тартиби да татаал эмес. Ал эми казак тараптан бардыгы жай жүргүзүлүүдө. Бул биздин ички союздук макулдашууларга каршы келет, деди вице-премьер-министр. Эркин Асрандиев ошол эле учурда Кыргызстандын тышкы чек араларындагы абалга караганда ИАЭПтин ичиндеги чек арасында жагдай оор экенин белгиледи. Вице-премьер-министрдин айтымында бул маселе боюнча кыргыз тарап биримдиктин коллегиясына бир нече жолу кайрылган, учурда дагы аракеттер болуп жатат. Өткөн аптадан бери Ак тилек өткөрмө бекетинин жанында казак тарапка өтүш үчүн кезекте турган оор жүк ташуучу автоунаалардын саны 300 жеткен. Кыргызстандын мамлекеттик чек ара кызматы кезек күткөндөрдүн саны Казакстандын киреше боюнча мамлекеттик комитетинин текшерүүсүнө байланыштуу көбөйүп жатканын билдирген. Кийинки жылдары мындай көрүнүш бул бекеттин жанында улам кайталанып келатат. Кыргыз-казак чек арасында ушул тушта чоң капка менен Ак тилек өткөрмө бекеттери иштеп жатат. Ошто жарандык коом өкүлдөрү президентке биздин үнүбүздү угуп коюңуз аталыштагы акция өткөрүштү. Алар борбордук аянтта чогулуп, президент Сооронбай Жээнбековдун 10 июнда Ош шаарында боло турган иш сапарында алардын кабыл алуусун өтүнүп жатышат. Жарандык коом уюмдары оор жана татаал мезгилде мамлекеттик органдар менен биргеликте аярлуу топтордун өкүлдөрүнө жардам көрсөтүп келишкенин, мындан ары да Кыргызстандын туруктуу өнүгүшүнө натыйжалуу салым кошуу максатында мамлекеттик органдар менен конструктивдүү кызматташууга даяр экенин билдиришти. Эгер президент менен жолугушуу белгиленсе, жарандык коом өкүлдөрү Ош шаарындагы жана областтагы элдин көйгөйлөрүн талкуулашмакчы. 13 июнда президент Сооронбай Жээнбеков иш сапары менен Ошко келет деп укканбыз. Биз менен жолугушуп, шаардагы социалдык көйгөйлөрдү угуңуздар деп кайрылуу атабыз. Эмнеге дегенде 10 жыл бул чоң убакыт. Ал аралыкта Ош шаарындагы тынчтыкты сактоодо коомдук уюмдардын салымы чоң. Мындан ары да туруктуулукту сактоо боюнча биздин президентке бир нече сунушубуз бар эле. Жолугушууда ошол жөнүндө айтып берели дегенбиз. Мындан тышкары президент жергиликтүү көйгөйлөрдү карапайым элдин өкүлдөрүнөн укса жакшы болобу деген ойдобуз. Эмнеге дегенде бийлик органдары бирин жеткирсе экинчисин жеткирбей коюп атат, дейт Мамасалиева. Мамасалиеванын айтымында жарандык коом өкүлдөрү буга чейин президенттин аппаратына жолугушуу тууралуу сунуш жиберген, бирок жооп болгон эмес. Официалдуу кат жазып кайрылган эмеспиз, социалдык тармактар аркылуу кат жазганбыз. Президенттин кеңешчиси Эрдис Толтаевка кайрылганбыз, бирок жооп алган жокпуз. Бүгүн официалдуу кайрылууну чечтик, кайрылуу катты өкмөттүн областтагы өкүлчүлүгүнө жана президенттин өкүлүнө алып кирип беребиз. Эл аралык коргоо көмөктөшү борборунун жетекчиси Акылбек Ташбулатов коомдук уюмдар 2010 жылдан бери Кыргызстанда бир топ иштерди аткарганын белгилейт. Биз жазган кат көмүскөдө калып калбасын деп, массалык каражаттары менен биргеликте тапшырып коёлу деп ушул акция уюштурдук. Ош шаарындагы 2010 жылдагы кооголаңдан кийин деле коомдук уюмдар дала иштерди аткарып, тынчтыкты куруу боюнча мамлекеттик органдарга көмөк көргөздү. Аны баалап 2018 жылы ошол иштерди баалап, президент бейөкмөт уюмдарынын өкүлдөрү менен жолуккан. Тилекке каршы биз ал жака бара албай калганбыз. Биз жолугушууда Кыргызстандын мындан аркы өнүгүп кетишине президенттен кандай көмөк болот жана биз тараптан кандай жардам керек деген суроону көтөрөбүз, деди Ташбулатов. 10 июнда президент Сооронбай Жээнбеков Ошко Юн кооголаңын эскерүү үчүн иш сапары менен келери күтүлүүдө. Дастан Догоев жумуштан кетүү тууралуу арыз жазды. Өздүк Булак. Маалымат технологиялары жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догоев Гарвард университетине
окууга өткөндүгүнө байланыштуу жумуштан кетүү тууралуу арыз жазды. Бул маалымат репортерго өкмөттөгү ишенимдүү булактарыбыздан келип түштү. Догоев АКШ-дагы Гарвард университетине өткөн экен. Ошондуктан жумуштан кетүү тууралуу арызын жазды. Учурда бийлик анын ордуна IT тармагын жакшы билген адис издеп жатат. Эртең премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев жумушка чыгат. Ошондо арызга кол коёт, деди маалымат булагыбыз. Маалымат булагыбыз кошумчалагандай, Дастан Догоев радио жыштык сатуудагы коррупциялык ишке башында эле каршылыгын билдирген. Ушуга окшогон коррупциялык окуялар Догоевтин жумушка болгон көңүлүн суутуп, чет өлкөгө окууга кетүү тууралуу чечим кабыл алууга түрткү берип жатыптыр. Буга чейин ушул эле маалыматты өкмөттөгү башка булактарыбыз кабарлаган. Бирок Дастан Догоевке байланышканыбызда ал чет өлкөгө окууга тапшыруу жеке маселеси болгондуктан маалымат берүүдөн баш тартып, жумуштан кетүү тууралуу арыз жазбаганын кошумчалаган. Булак репортер Чекит Кейжи.